Адахан Мадымаров деватта БШКнын эрежесин ыйык кишинен тыюусу деп атады. Кечээ 6-январда президенттикке талапкерлердин КТРКдагы теледебатынан экинчи туру түз эфирден көрсөтүлдү. Дебаттын жүрүшүндө алып баруучу БШК дебаттын жүрүшүндө кайсы бир талапкерлерге каршы чакырыктарды таратууга, тигил же бул талапкерлерге каршы терс пикирлерди айтууга чектөө киргизгенин маалымдады. Бул учурда президенттикке талапкер Адахан Мадымаров алып баруучудан тактоо сурады. Бул билдирүү бүгүнкү дебаткабы же жалпы дебатка тиешелүү деп суроо узаткан талапкерлер алып баруучудан эреженин кагазын көрсөтүүнү өтүндү. Бизге БШКнын эскертүүсүнүн кагазын бериңиз. Бир ыйык кишинин аты аталбаган деген тыюу келди деп бербейсизби, деди Мадымаров. Ал эми алып баруучу кагазды дебат аяктагандан соң талапкерлердин колуна кармата турганын айтты. Булак чындык KG. Садыр Жапаров, Жеңиш Молдахматов 20 жылдан бери талкан согунуп отурдуңбу? Замандаш партиясынын лидери Жеңиш Молдахматов Кудайдын жок калпын айтып, элдин баарын тескери бурганга аракет кылып жатат. Бул тууралуу Садыр Жапаров кечээ 6-январда Кара Суу районунун эли менен болгон жолугушууда айтты. Ат башыга логистикалык борбор салынып баштады. Чечим чыкканда Молдахматов калп айтып жатат. Эл каршы чыккан жерге эч нерсе салынбайт. Бул боюнча эч кандай сөз да жок, иш да жок, иш башталбайт дагы. Булар эптеп 3-5 күн калганда элдин оюн бузуп кетиш үчүн айтып жатат. Жетимтоо боюнча дагы айтып чыгышты. Ага мен оюмду гана айтып жүрөм. Завод салып сырьёсын сатсак тышкы карыздардан кутулат экенбиз деген оюмду айтып атам. Эгер көпчүлүк эл каршы турса, аны да ачпайбыз. Башка жолун издейбиз. Жетимтоонун иштеши үчүн 2-3 жыл талап кылынат. Бул теманы унутуп эле койгулачы деп сөз сүйлөдү Садыр Жапаров. Ошондой эле Садыр Жапаров Кытайдын шпиондору деген сөзгө төмөндөгүдөй жооп берди. Жунус уулу Адыл деген Кытайдан келген депутат экен деп айтат. Бул жигит 30 жылдан бери ушул жердин жарандыгын алып жашап, бизнес чөйрөсүндө жүргөн. Жеңиш Молдахматовго караганда 100 эсеп мамлекетке пайда алып келген. Ал имаратын Садыр Жапаровго республикалык штаб кылып бериптир. Бул Кытайдын шпиондору экен деп айтып атат. 2010-жылы Ата журт партиясы штабын ачкан. 10 жылдан бери каралбай калган имаратты түрмөдөн чыгып, актап, сырдап штаб кылганбыз. Эч кандай тиешеси жок, деди Жапаров. Жетимтоо кокус иштеп калса, дүлөй сокуру болбосоң, угасың да кимдер иштеп жатканын. Бүт Нарындын эли жергиликтүүлөр иштейт. Нарын суусун булгайт деген сөзү чындыкка туура келбейт. Жетимтоого цианид менен химикат колдонулбайт. Кумтөрдө 20 жылдан бери цианид колдонулуп, нарын суусуна агып кирип атат. Ошону элибиз уусун ичип жатат. Жеңиш Молдахматов иниме айтат элем. Талкан согунуп отурдуңбу? 20 жылдан бери кандай? Сенин атаң, энең, бир тууганың ичип атат деп катуу кайрылуу жасады Жеңиш Молдахматовго. Булак элдик медиа. Жаңы жылдын алдында адам өлтүргөн шектүү селсая кармалды. Бишкек шаарында адам өлүмүнө шектелген киши кармалды. АК пресс агенттигине 5-январда булактар аркылуу белгилүү болгондой, 29 декабрда эртең менен улуттук онкология менен гематология борборунун алдынан эркек кишинин сөөгү табылган. Сөөктүн жанынан 35 жаштагы Сергейге таандык паспорт табылган. Адистер маркум киши колдуу болгонун айтышкан. Адам өлтүрүү беренеси менен козголгон иштин алкагында Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан шектүү кармалды. Шектүү 36 жаштагы жаран, анын туруктуу жашаган жери жок, сел-саяктар менен күн кечирип келген. Учурда тергөө иштери уланып жатат. Булак соңку кабарлар KG. КТРК дебат. БШК талапкерлерге каршылашын каралуу тууралуу эскертүү берди. Президенттикке атсалышып жаткан айрым талапкерлер БШК менен КТРКнын эскертүүсүн жаңы эреже деп аташкан. КТРКда өтүп жаткан дебаттын экинчи турунда борбордук шайлоо комиссиясы президенттикке талапкерлерге баш талапкерлерди каралоону эскерткени маалым болду. Анда дебаттын алып баруучусу коомдук биринчи каналга БШКдан аталган мекеменин төрайымынын орун басары Абдыжаппар Бекматов кол койгон расмий эскертүү келгенин билдирген. Анын айтымында биринчи турдан кийин БШК талапкерлерге төмөнкү иш-аракеттерди дебат учурунда жасабоону эскертти. Дебаттын жүрүшүндө кайсы бир талапкердин дарегине ага каршы добуш берүүгө чакырыктарды таратууга, тигил же бул талапкер шайланган учурда терс натыйжаларды сыпаттаган билдирүүлөрдү айтууга, кайсы бир талапкер боюнча терс пикирлер менен коштолгон маалыматтарды таратууга, талапкерлерге карата шайлоочуларда терс мамилени жаратууга көмөктөшүүчү маалыматтарды таратууга,
Кечээки дебатка катышып жаткан талапкерлер бул эскертүүнү сынга алып, БШКнын расмий эскертүүсүн көрсөтүүнү алып баруучудан талап кылышкан. Айрым талапкерлер БШК менен КСРКнын мындай иш-аракетин жаңы эреже деп аташкан. Эске салсак, кечээки дебатка Дахан Мадумаров, Канат Исаев, Курсан Асанов, Илдар Абакиров жана Аймен Касенов катышууда. 6 талапкер Садыр Жапаров аймактарда үгүт иштери менен жүргөндүктөн дебаттан баш тарткан. Булак Спутник KG. Юрист Медералиев, экс-чиновник Рита Карасартованын оозун жаап кылды. Өткөндө 5 январда КТРКда өткөн президенттик жана парламенттик системалардын жактоочуларынын дебатында мурун университетте мугалим, бей өкмөтчү Атамбаев же Жээнбековдун учурунда мамлекеттик чиновник болуп иштеген Рита Карасартова жаш юрист Медералиевди жарга такайм деп суроо берип, татыктуу жооп алып, мукактанып, оозу жаап болду. Төмөндө ал кайым айтышуунун текстин сунуш кылабыз. Президенттик башкарууну жактаган Медералиевге суроо бергим келип жатат. Бүгүнкү күндө референдум кайсы мыйзамдын негизинде дайындалды? Бактыбек Калмаматов мыйзамсыз деп атпайбы? Сиз окумуштуусуз, сиз Конституциялык кеңештин мүчөсүсүз. Конституциянын 114-беренеси бар эмеспи? Ушул учурларда жөндөгөн кайсы укуктук ченемдик актынын негизинде ушул нерсе болуп жатат, айтып бериңизчи. Дүйнө жүзүндө кайсы революция болбосун 1917 жылкы Россиядагы же Франциядагы буржуазиялык улуу революция же Америкага окшош штаттарындагы көз карандысыздык үчүн болгон революциябы? Бардыгы мыйзамсыз. Революция өзү мыйзамда каралган эмес. Дүйнө жүзүндө 200гө жакын мамлекет болсо, алардын биринин да конституциясында, анын ичинде биздикиндеги дагы кантип революция болот жана революциядан кийин ошону кантип жол жобосуна салабыз деген укуктук ченемдик актылар жок. Ал эми сиз мыйзамсыз деп айтып жаткан референдум тууралуу мен мынтип айтат элем. Революция өзү мыйзамсыз экенин сиз моюнга алдыңыз. Анан сиз өзүңүз кызык экенсиз да. Кантип сиз мыйзамсыз нерселерден мыйзамдуулукту талап кылып жатасыз? Эртеси күнү мыйзамдуулукка өтүшүбүз керек эле да, ошол күнү парламент жаңы болуп келсин деп талап кылышты. Бүгүн эмненин негизинде силер референдумду дайындадыңар? Плашатта бизге башкаруу система жакпайт деген бир да талап болгон эмес. Эл шайлоого эли нааразы болуп чыккан. Силер эмненин негизинде референдумду дайындадыңар? Ар бир революция эгер чынында революция болсо, эки маанилүү процесс менен коштолот. Экөө тең люстрация деп коет. Биринчиси ошол акмак бийликке олтурган кишилерди абсолюттук түрдө люстрация кылат. Экинчиси ошол чириген системаны орноткон мыйзамдар абсолюттук түрдө люстрация болот. Азыркы учурда 5 октябрда жалпысынан эл чыкканда шайлоонун жыйынтыгына каршы чыккан. Бул деген системага каршы чыккан. Конституцияда кантип шайлоо өтүш керек? Чириген парламент келишине каршыбыз деген чыгышкан. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө жалпы коомчулук референдумду жаңыланууну, жаңы жүздөрдү, ошону менен бирге жаңы конституцияны талап кылып жатат. Менин апам мага дайым элдин алдында болбо, элдин артында бол, эл менен бирге бол деп айтчы. Менин жообум ушул. Бүгүн референдумга президенттик системаны колдойсузбу же парламенттик системаны колдойсузбу деген эки суроону коебуз деп жатасыңар. Анда эмнеге конституциялык кеңешмеде бир эле президенттик системага ылайыктап конституция жазып жатасыңар? Революция учурунда дүйнөлүк тажрыйбада канча революция болбосун мыйзам иштебейт, моралдык укук иштейт. Бул биринчиси. Такыр эле мыйзамдуу болуш керек деп туура берсек, анда дүйнөлүк мисалдарга кайрылалы. Америка Кошмо Штаттарында мыйзамдаштырылган кулчулук болгон. Кадимки эле кара түстөгү нигерлерди кол кылып плантацияларда иштеткен. Ал мыйзамдуу болгон. Президент Авраам Линкольн ал мыйзамдуу болгонуна карабай, элдин адилеттүүлүгү, мамлекеттин бекемдиги үчүн кулчулукту жойгон. Гитлер Холокосто башка улуттарды, еврей менен цыгандарды отко күйгүзгөн. Ал убакта Германияда бул мыйзамдуу болчу. Ошондуктан революция учурунда мыйзамдан жогору деп элдин тилеги, элдин көксөгөнү эсептелет. Бүгүнкү күндө элдин көксөгөнү ошол тарапта. Мен мамлекеттик кызматчы эмесмин. Элдин ошентип айтып жатканын сиз кандай билесиз, көзүңүз ачыкпы? А сиз кайдан билесиз ошентип айтып жатпаганын? Силер айтып атпайсыңарбы? Биз элдин алдында эки суроо койдук. Президенттик системаны колдойсузбу же парламенттик системаны колдойсузбу деп. Ритайым, сиздин сурооңузга аягына чейин жооп берип коеюн. Сөздү бөлбөй турсаңыз. 10 январда элибиз жооп берет да. Рита эже, бул жерде базардагыдай жагдай түзбөсөк кандай дейсиз? Сиз суроо бердиңиз, мен жооп берип койсом, сөзүмдү бөлбөй турсаңыз. Аябай интеллигенттүү жооп бердиңиз.
Өмүрбек Текебаев да өзүнүн Супер ТВга берген интервьюсунда лидер референдум кылбастан эле жаңы күч келгенде элдин каалоосун аткарат дейт. Ишенбесеңиз карап көрүңүз. Булак Кыргыз Today.